Алейкум, Ош Турак каналы, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Бүгүн 28 октябрь 2025 жыл. Бүгүн биз силерге Фрунзенскийден Ниязалы атындагы музыкальный училищанын арка тарабынан жерин аянты 2 сотто турган төрт бөлмөлүү үйүбүз сатылат. Ориентирин айта турган болсок, көчө тарап менен келе жаткан болсоңуздар, ЛХСМ Ага Хан мектебинен өтүп, бул жака немеге буруласыздар? Алымбековго көчөгө бурулганыңыздар деле, ушул жактан мына туура кире бересиздер. Ошондой эле бул жактан келсеңиздер деле, ушул мына Ниязалы атындагы училищада бүткөн жерден буруп алып эле, бир 200 метр жүргөндө сатылуучу жерибиздин алдына барасыздар, үйүбүздүн. Сиздерге түшүндүргөнчө эле өзүбүз да жетип келдик. Бул жакта мына Ниязалы атындагы музыкальный училище, андан кийин бул жакта турак жайлар, бул жак болсо мына Сити Парк. Ушул жактан келгениңиздер эле сатылуучу үйүбүздүн жол тараптан көрүнүш абалы, жери 2 соток. Ошондо жер аянты мына дарбазадан баштап бул жактан пескоблок аяктайт, 8 болуп калат, эни 8. Бул жакта мына сырткы ажатканалары, андан сырткары банялар жайгашкан. Бул жерде мына тепкичтен түшөсүздөр. Тепкичтен түшкөнүңүздөрдө бул жакта үч бөлмө, бул жагында үч бөлмөдөн алты бөлмө, жалпы алты бөлмө болгон ушул үйүбүз турат. Бул жагы болсо сырткы ажаткана, жуунуп тараныч бөлмөлөрү. Билесиздер, бул жер центр болгон үчүн суунун напору, канализация, андан сырткары газ, баардык шарттары бар. Бул жер эми азыр эми алып жашасаңыздар деле болот же болбосо бул жерди бузуп, башкадан үй салсаңыздар дагы жакшы, туугандар. Ошондо мына ушул жерге чейин болуп калат. Арка тарабы дагы өтө кенен. Бул жактан да тааныштырып баштасак, азыркы учурда бул жерде эле акча табат экен. Бул жерде мындай квартирада жашагандар жашайт экен, айына ошол 30 миңден берип жашашат экен. Бул жакта мына ашкана бөлмөсү, мына суунун напорлору жакшы, үйдүн ичине чейин кирген. Биринчи ашкана бөлмөсү, андан кийинки бул мына экинчи бөлмөсү, бул жагы үчүнчү бөлмө. Кирме чыкмадан үч бөлмө болуп калат. Ошондо жалпы аянты үчүнчү бөлмөсү. Кышында дагы жылуу дейт. Азыр бул жерде ошол квартирадагылар турат экен. Андан кийинки кирме чыкма үч бөлмөбүз. Бул жака мына киргениңиздерде эле кенен, наркы бөлмөлөрү гана, бунун бөлмөлөрү кенен. Ашканасы бул жагы, ашкана, бирок шарттары жакшы. Силерге айтып жаткандай эле, бул жерде азыр квартирада турушат экен элдер, 15 миңден 30 миң сомго турушат экен. Экинчи бөлмөсү, үчүнчү бөлмөсү, комнаталары дагы жылуу. Сиздер азыр үй менен таанышып бүттүңүздөр. Урматтуу, ушул экрандагы номерлерге чалып байланышыңыздар. Комментарий жазыңыздар. Комментарий жазсаңыздар деле ээси жооп берет. Кыймылсыз мүмкүнүңүздөр болсо, биздин Ош Турак Жай рекламага кайрылыңыздар.